Миңдеген кыргызстандык мигранттар жеткирүү кызматтарында иштеп жан багышат. Албетте, эмгек мигранттарын бул кызмат кирешеси менен кызыктырат. Тыйындын экинчи тарабы түйшүгү да оор. Оорчулугу ушул кышында суукта ошо жолдор муздап калганда ошондо кичине кыйынчылык болот. Атак калган жакшы эле, сезон кышында болот да биз основной. Көчөдө жүрүп каласың. Ошол жагы оор болуп калат. Жеңил жагы өзүң каалагандай график. Кааласаң 2 заказ, 3 заказ кылып коюп, башка жумушуң чыкса, токтотуп коюп кете бересиң. Орусиядагы мигранттар көбүнчө расмий катталган компанияларда эмгектенишет. Бирок андан сырткары интернет сайттарда кайсыл бир буюмду белгиленген дарекке жеткирип берүүсү үчүн курьер издеген жарыялар кездешет. Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Бакиров дал ушундай жарыяларга азгырылып, баңги затын ташууга аралашып каларын, учурда жүздөгөн жаштар чет өлкөдө соттолуп, жазага тартылып калгандыгын билдирди. Депутаттын маалыматы боюнча өткөн жылы 150, быйыл 224 жаран абакка түшкөн. Менин маалыматым боюнча 2020 жылы 150 бала, 2021 жылы 224 бала, 2002 жылкы кыз бала дагы жатат да бүгүнкү күндө. Мына ошол наркотик заттарын ташуу боюнча алып барып берүү, бир жерден бир жерге доставка кылуу боюнча интернет сайттарында ачык эле ушул жанакы немелер жүрөт да, ошолорго азгырылып тез эле байып кетиштин жолун ойлоп, мына ошондой жаштарыбыздын көпчүлүгү түрмөдө Россия Федерациясында жатат. Мемлекеттик органдарга, укук органдарга дагы биз протоколдук тапшырма берсек, ушул Россия Федерациясында чыгып жаткан жаштарыбызды кулактандырып, ошол жерге барып интернет сайттардан карап, оңой акчага азгырылып, тез эле байып кетем деген биздин жаштарды бир кулактандырып анан чыгарсак дейм да. Башкы көзөмөл органы депутат айткан цифраларды толук тастыктаган жок. Ошентсе да ар бир өлкө чет өлкөдөн соттолгон жарандардын мекенге кайтарып аларын билдирди. Бул багытта Кыргызстан 2021 жылда сот өкүмү чыккан 11 чет өлкөлүк жаранды өткөрүп берсе, 66 жаранын өзүнө кайтарып алган. Алардын 54-ү Орусияда, 12-си Казакстандан экстрадицияланган. Соттолуп чет мамлекеттерде жанагы соттуулугу өтөп жаткан 66 Кыргызстан жаранын биз өзүбүзгө кайтардык. Мунун ичинен 54-ү Россия Федерациясынан, Казакстандан 12 жаран. Анан башка тийиштүү иш-аракеттер жүргүзүлүп атат. Эми ал жерде соттолуп, кылмыш кылган, тергөөсү болгон боюнча бизде маалымат алуу кыйын, бирок жакындарынын кайрылуусу боюнча биз иш-чараларды толук жүргүзүп атабыз. Эми бул боюнча да бизде ойлор бар. Мына ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлеринин Россия Федерациясында өкүлчүлүгү бар. Мына башкы прокурорлор менен жолугушуп атканда биз маектешип атабыз. Кээ бир өлкөлөрүндө өкүлчүлүктөрү бар экен. Мына сиз айткан маселелерди коргоо, жардам берүү багытында. Бизде да ошондой ой болуп атат. Өкүлчүлүк ассакпы деген. Бирок эми муну толук караштырып биз чыга элекпиз. Ошондо жардам берүү өбөлгө түзөбүзбү деп. Ал эми бизге кайрылган ар бир жаран боюнча биз толук иш алып барабыз. Ал жанагы эл аралык кызматташтоо алкагында ишке ашып жатат булар. Ал эми 5 жылдан бери Москва шаарында курьерлик кызматтын түрдүү баскычтарында иштеп келген Рысбек Токторбаев кооптуу кырдаал жаралган учурда иш берген компания коргоого алат деп үмүт кылышаарын айтат. Мындан улам мигрант үчүн ишенимдүү компанияда иштөө маанилүү. Себеби мүмкүн эмес жана токтолуп турган болсок, биз только ресторандардан доставка кылабыз. Ал ресторан полный эмеси адрестери жазылып, ал ресторандан алып кайсы үйгө алып барышыбыз, домуна чейин, квартирасы, подъездине, телефонуна чейин жазылып, ошондуктан ал жака салып коюш өтө эле алар өздөрү үчүн кооптуу деп ойлойм. Анан салып коюшу мүмкүн деп деле ойлосок болот, себеби ал жактан поварлар же болбосо администраторлор өздөрү салып ороп коет турган болсо, аны эч ким билбейт. Биз ачып текшерүүгө бизде акыбыз жок. Анын пломбу басып коет, пломбун айырганга бизге уруксат жок. Биз чек аркылуу гана товарда нелер бар экенин текшерип коебуз, чекте жазылган нерсени гана окуйбуз. Аны өздөрү менен, өздөрү клиент менен, администратор клиент менен поварлар өздөрүнчө связь кылып салып коет турган болсо, аны биз билбей жеткизип коюшубуз мүмкүн. Кандай доставка болбосун, биз ресторандан алабызбы же магазинден алабызбы, аны бизге упаковка кылып берет. Ал упаковканы биз айырып, ичин ачып текшерүүгө бизге акыбыз жок. Эгер андай учурлар болуп калса, бизди компания коргойт го деп ойлойм. Себеби бизге жумуш берген, заказ берген бул компания, бизге берген заказды алабыз. Биз көчөдөн заказ албайбыз, бирөө токтотуп эле бир заказ берсе аны албайбыз. Ал эми маселени көтөргөн эл өкүлү 18 жаштан миграцияга чыгып кетип жаткан жаштарга
түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүсү керектигин белгиледи. Дал ушундай маселелердин артынан башкы прокуратура кыргызстандык мигранттар эң көп болгон Орусияга өкүлчүлүгүн ачуу аракетин кылып жаткандыгын кошумчалады. Учурда ИИМдин өкүлчүлүгү бар. Ал эми чет жакта жүргөн жарандар соттук кылмыштык иштерге аралашып калган учурда жакындары аркылуу Кыргызстандагы укук коргоо органдарынан жардам ала алышат. Роза Акматжан кызы, Шерзат Эгембердиев, 7 канал.